лас-вайс ол 20 жыл істеді, бірақ андан кейін егеменді мемлекет болғаннан кейін дағы эмеге зор салым қосты. Өзі план экономика менен мына тәрбиеленсу қалса дағы, бірақ ошол кетіп жатқан азыркы коомду көріп, ошо рыноктук экономикада өзүнүн сунушун бере берген. Ошону кандай алыш керек экенин да өз сунушун ар дайым айтып жүргөн. Эми туруктагы сүйлөшүштө баардыгы билесиңер, Чейри Кылым Кыргызстанды мына башкарды. Ал киши башкарган мезгилде Кыргызстанда чындыгы катуу өзгөрүүлөр болду билесиңер. Биздин өлкөнү агрардык өлкөдөн агрардык индустриалдык өлкөгө мына айлантты. Акшы мезгилинде экономикада, социал тармакта, маданиятта бүт эле тармактар боюнча абдан катуу өзгөрүү болгон. Аны биз мына көз менен көрдүк биздин курактагы адамдар. Акшын эми эмгеги абдан зор, анан мен дагы Кудайга шүгүр, Кудайга ыраазымын. Мына 10 жыл Тутанышбаевич менен Асхат Масаевич менен чогуу иштештим. Айрыкча ошо биринчи созувта 95-2000 орун басар болуп комитет төрагасы болуп калдым. Тутанышбаевич комитет төрагасы болуп, Асхат Масаевич комитет төрагасы болуп мына чогуу иштештик. Чындык алардын тарбиясын көрүп, алардан көп нерсени мына үйрөндүм. Мынан ар дайым айтчурам, алардын батасында калдым. Эмгегин, күчүн, жаштыгын, билимин баарын тең кыргыз элине, Кыргызстан элине, кыргыз мамлекетине арнаган дегенди көрсөтүш керек. Мына мамлекеттик башкаруунун үлгүсү катары көрсөтүш керек. Тутанышбаевичти мына ушул жагына көңүлдөш керек да. Бул Тутанышбаевич ар бир иштеп аткан жетекчи мына менен баш болуп, мен баш болуп ар бир чиновникке үлгү болуш керек. Мына эл үчүн мамлекет үчүн иштей турган адам мына ушундай болуш керек. Ушундай таза болуш керек. Ыймандуу болуш керек. Жүрөгүндө ар дайым мамлекет эл деген мына болуш керек. Бул кишиде Кыргызстан өнүгүшүнө салым башка адамды эсептеп эле болсо керек. Бул өзгөчө адам. Ошон үчүн биз 100 жылдыгын улуттук деңгээлде жакшы өткөрүш керек.